Биздин журттун түнкү кооздугун караң. Түн токойдобуз, ай жарыгы ак мончоктой болуп бадалдын бутагына илинип туру. Жаандан кийинки аруу жел дене бойду сергитет. Биздин каган Айкөл баарын кечирет, жалган айтканды гана кечирбейт. Башы кетет тоголонуп алмадай. Каган баарына чыдайт, бирок төгүн сөзгө чыдабайт, жалган айтканды жоосундай көрөт, эки сөздүүнү эки жүздүү деп жек көрөт. Чындыкты мен каганга окшоштурам. Чындыкта каганга окшоп ачуулуу болот. Биздин каган билги, кекчил эмес, кырс эмес. Жалган сөз таттуу болгону менен кесепетте сел жүргөндөй, тоо урагандай. Төгүн айткандын ырысы кыркылат. Чындык жерде калбайт, чындык күндөй жарык. Чындыкты ок теше албайт, чындыкты кылыч кеспейт, чындык отко күйбөйт, чындык сууга чөкпөйт. Бирок чындыктын жоосу көп болбой. Калп айтып олжо тапканча, чын айтып азап тарткан жигиттер канча. Чындык канатына кир жукпаган куштай таза, татына. Чындыкты айтып өзүңдүн элге керек экениңди сезесиң. Чындыктын досу аз болот. Кулчулуктан өлүм өйдө, жалган айткандан чындык изги. Кимдир бирөө калп айтса, ал сенин ата бабаларыңдын балбал ташына атылган октой эмеспи? Оо, буу тоолордо канча күз карыды, бирок чындык карыбады. Чындык бүркүт сымал бийикте оболойт. Карга кузгундай тарпаңдыган ыплас турмуштан алыс болот. Жашоо өзү ыйык да. Кыргыз эли чынчыл журт деген сөз таразын алыс жакынга. Чындыкка тойбоң, бүгүнкүнү эртеңкиге калтырбаң. Жөнүңдү бил, дээриңде жокко бекер кеп айтпаң. Тилди аруу сактаң, бурмалабаң. Тигине айдын жарыгында алдыдан бөрү чуркап өттү. Сүңгүнүн учунан от жанды. Бул согуштун жышааны. Буюрса жолду болгой элек. Күн кызарып баткан эди. Чындык биз менен калды. Каныбек Иманалиев, Каганат.